Самастар бы, урматту курсубуздун көрүүчүлөрү. Бүгүн дагы силердин алдыңарда жаңы сабагыбыз менен чыктык. Мурунку сабактарыбызда силер билгендей биз баа боюнча кыскача маалымат бергенбиз. Баанын кандай функциялары бар, ал жөнүндө дагы маалымат бергенбиз. Бүгүнкү сабагыбызда ушул баанын түрлөрүн, бир эки түрүн айтып, анан кийинки темабыз бул талап жана сунуштун жашоодогу колдонулган мисалдардан айта кетебиз. Андан сырткары талаптын ийкемдүүлүгү деген темабызды буюрса бүгүн баштайбыз. Анда кеттик, биринчи баалардын түрлөрүнөн баштайлы. Баалар негизинен биз айтып кеттик, рыноктук баа жалпы талап жана сунуштун тең салмактуулугунан пайда болот деп. Ал эми адамдар рыноктагы бааны караганда алар эки түрдүү бааны карашат экен. Кайсылар десек, булардын биринчиси абсолюттук баа. Абсолюттук баа. Экинчиси салыштырмалуу баа. Салыштырмалуу баа деп баа эки түргө бөлүнөт экен. Демек рыноктук баа бул талап жана сунуштун тең салмактуулугунан келип чыккан баа дедик. Ал эми бул абсолюттук баа дегенибиз, ошол абсолюттук баа деген бул акчалай баа. Акчалай баа. Мисалы үчүн балмуздактын баасы 20 сом. Балмуздактын рыноктук баасы 20 сом дегенибизде биз бул абсолюттук балмуздактын абсолюттук баасын айтып жатабыз. Ал эми салыштырмалуу баа дегенибизде бул акчалай баа эмес, бирок башка товардын түрүнөн салыштырмалуу баа десек болот. Аны кандай түшүндүрө кетейин? Мисал үчүн автоуна Mercedes автоунасын элестетип көрөлү. Колдонулганда эле Mercedes'тин автоунанын рыноктук баасы $6000 болсун. Экинчиси жөнөкөй Daewoo Matisse дейли. Matisse деген кичине автоуна бар, билесиңиздер. Matisse'дин баасы $2000 болсун. Бул жерде мисалы үчүн салыштырмалуу баа дегенибизде Mercedes'тин баасы канча десек, бул $6000 дегенибизде бул абсолюттук баасы болот. Ал эми салыштырмалуу баасы бир Mercedes 3 Matisse'ге барабар. Себеби $6000 Matisse'дин $6000'га бир Mercedes алгандан көрө 3 Matisse алсаңар болот деген сөз. Демек адамдар бир товардын же кызматтын баасын карап жатканда же аны алып албоо боюнча чечим чыгарып жатканда сөзсүз түрдө анын башка окшош товарлар менен салыштырат экен. Салыштыруу аркылуу чечим чыгарат. Алсамбы же албасамбы? Мисалы үчүн бирөө айтышы мүмкүн, мен бир Mercedes алгандан көрө 3 Matisse алам деп. Салыштырмалуу бул жерде бир Mercedes'тин баасына 3 Matisse келет экен. Же болбосо эки тамакты ойлонолу, эки кафе, эки ресторан болсун. Түрк рестораны болсун, уйгур рестораны болсун, мисалы үчүн уйгур кафеси болсун. Эки кафеде шашлык сатылат. Түрк ресторанында бир шашлыкты дейли, бир кебап 180 сом. Ал эми уйгур ресторанда шашлык 90 сом болсун. Демек абсолюттук баа түрк ресторанында 180 сом, уйгур ресторанында, уйгур кафесинде 90 сом. Эми бир адам кайсы кафеге барайын, уйгургабы же түрккөбү деп ойлонгондо айтышы мүмкүн, мен түрк кафесине барып бир шашлыкты 180 сомго жештин ордуна уйгур кафеге барып эки шашлык жейм дейт. Себеби ушул акчага эле уйгур кафесинден эки шашлык жесе болот. Бул салыштырмалуу баасы.
Демек ар бир баанын абсолюттук баасы болот экен, экинчиси эмне экен? Салыштырмалуу баасы дагы болот экен. Бул жерде айта кете турган нерсе, мамлекеттин бааларды көзөмөлдөө учурунда кээ бир товарларга салык салганда кандай натыйжа бериши мүмкүн? Мисалы үчүн мамлекет айтышы мүмкүн, чылым чегүү, тамеки тартуу адамдардын ден соолугуна зыян. Ушул тамеки тартууну биз кантип азайтсак болот же адамдарга тамеки тартууну канчалык деңгээлде түшүрсөк болот деген суроону чечүү үчүн мисалы үчүн мамлекет мындай чечим чыгарса, салыкты тамекиге, чылымга салыкты көбөйтөлү. Себеби салыкты көбөйтсөк, анын баасы кымбаттайт. Анын баасы кымбаттаганда элдер аз алат. Аз алганда чылым тартуу адамдардын арасында азайышы мүмкүн деген гипотеза менен салыктарды тамекиге көтөрсө эмне болот деген суроону бир элестетип көрөлү. Демек, тамекиге эмне болду? Салык көбөйдү. Тамекиге салык көбөйгөндө бул эмнеге алып келет? Бул жалпы тамекинин баасын жогорулатат. Демек, абсолюттук баа, тамекинин абсолюттук баасы жогорулады. Эми бул жерде бир адам чылым чексе, аны ага көнүп калса, аны таштай албаса, мажбур кымбат болсо дагы буну алганга туура келет. Же болбосо эгерде буну ала албаса, экинчи вариант катары тамекиге жакын башка товарларды карашы мүмкүн. Мисалы үчүн насвай же болбосо махорка, мисалы махорка дейбиз. Бул өтө төмөн сапаттагы бир тамеки. Эмне болду? Тамеки кымбаттады. Тамеки кымбаттаганда салыштырмалуу баа, насвайдын салыштырмалуу баасы тамекиге караганда арзан болду. Адамдар көбүрөөк насвай колдоно баштады. Адамдар көбүрөөк сапатсыз, арзан башка нерселерди колдоно баштады. Бунун негизинде, жыйынтыгында мамлекет адамдардын ден соолугун сактай алдыбы? Сактай алган жок. Тескерисинче алардын ден соолугу дагы жамандады, жамандашы мүмкүн десек болот. Эмне себептен? Себеби адамдар салыштырмалуу баа кымбаттаганда алар арзаныраак, жөнөкөй жана ден соолукка көбүрөөк зыян тийгизген башка нерселерди колдоно баштады. Насвай, махорка жана башка ушул сыяктуу тамекинин ордуна колдонула турган товарларды колдоно баштаганы үчүн ден соолуктары көбүрөөк зыян тартышы мүмкүн. Ошон үчүн мамлекет бул политиканы, салык политикасын, салык саясатын колдонуп жатканда өтө кылдаттык менен жыйынтыгы кандай чыгышы мүмкүн деп изилдеп, анын натыйжасында чечимдерди чыгаруусу зарыл. Мисалы үчүн азыр тамекилердин үстүнө сүрөттөрдү коюп жатат. Бул кандайдыр бир деңгээлде адамдарды токтотушу мүмкүн. Ошол ден соолугуңарга зыян, тамеки чылым чексеңер бул зыяндар бар деп сүрөттөрдү коюлуп жатат. Бир кандайдыр бир деңгээлде адамдарга бул таасирин тийгизиши мүмкүн. Бирок салык аркылуу чечкенге аракет кылганыбызда бул тескерисинче зыянды көбүрөөк берет экен. Экинчи мисал катары салыштырмалуу баа жана абсолюттук баа катары айта кетсек, мисалы үчүн адамдар бир шаарда, көбүнчө булар азыр өнүккөн өлкөлөрдө, өнүккөн шаарларда проблема болуп жатат. Бул адамдардын жогорку деңгээлде семирип кетиши же семиз болушу, бул май басып кетиши, бул өтө чоң проблема болуп жатат өзгөчө өнүккөн өлкөлөрдө. Бул маселени чечүү үчүн мамлекет айтса, ошол адамдардын семирүүсүнүн себеби кум шекерди же шекерди көп колдонуунун негизинде болуп жатат. Демек биз ошол кум шекери бар же шекери бар
içe turgan azıktardı salıgın köbөйтөлү десек эмне болот? Кандай пайда табам, же болбосо адамдардын ден соолугуна кандай пайда табам десе, ошол эле чылым мисалындай терс таасирин тийгизет экен. Мисалы үчүн Coca-Cola дейли, кола. Коланын бир стакан колада, бир стакан коланы карашканда изилдегенде анын жарымында жарымы, мисалы үчүн шекер болушу мүмкүн, сахар шекер болушу мүмкүн. Бул адамдын ден соолугуна зыян кетириши мүмкүн. Ошондуктан мамлекет айтса, бул коланын салыгын көтөрөйлү, салыкты колага көтөрөйлү. Көтөргөнүңүздө коланын баасы көтөрүлөт. Коланын баасы кымбат болгондо элдер аз ичет, ал аз ичкенде адамдардын семирүүсү токтойт деген гипотеза менен салыктарды көтөрсөк жыйынтыгында эмне болот деген суроону да элестетип көрөлү. Бул ушундай болсо, бунун жыйынтыгы төмөндөгүдөй болот. Кола кымбат болгондо анын ордуна колдонула турган башка товарларды адамдар издейт. Салыштырмалуу. Мисалы үчүн Пепси же болбосо баягы ширин чайлар, алардын ичинде деле шекер бар. Эгер мамлекет бардыгына бир тең салык койбосо, кола кымбат болгондо адамдар ошол эле шекери бар чайды же пепсини же башка нерсени иче баштайт. Иче баштаганда бунун натыйжасында бул саясаттын жыйынтыгында эч кандай адамдардын ден соолугуна пайда алып келбейт десек болот. Ошондуктан салыктарды иче турган ошол шекердүү нерселерге көбөйтүүнүн ордуна башка жолдорду издеп адамдардын ден соолугун чыңдоого үгүттөө же болбосо спорт менен көп машыгууга үгүттөгөн иш чараларды өткөрсө адамдардын ден соолугуна көбүрөөк пайда тийгизет экен. Бул салык саясатына караганда. Буну бир мисал катары силерге айта кеттик. Салыштырмалуу бааны күнүмдүк турмушта мисалы үчүн адамдар жумуш издеп атканда да колдонот экен. Мисалы үчүн эки вариантта болсо А жумушуна бар иштесемби же Б жумушуна бар иштесемби дегенде биринчи салыштыра турган нерсе булар бере турган айлык маянасы канча, А жумушу канча берет, Б жумушу канча берет. Экөөнүн салыштырмасы аркылуу бирөөсүн тандайт экен. Же болбосо мен Кыргызстанда калып иштесемби же Россияга барып иштесемби деген чечим чыгаруудан мурун адамдар Россияга барсам канча акча табам, Кыргызстанда калсам канча акча табам. Ошону салыштырмалуу баа аркылуу адамдар кайсыл жакта көп болсо ошол жакты тандап кетишет экен. Кийинки мисалдардан айта кетсек, бул талап жана сунуш. Талап жана сунуштун негизги мисалдарынан айта кетсек, бул мамлекет пайыздык ставкаларды, мисалы үчүн кредитке пайыздык ставкаларды азайтса, бунун жыйынтыгында кандай рынокто өзгөрүүлөр болот деген бир мисалды да карап өтөлү. Мисалы үчүн биз билебиз ипотекалык кредит бул адамдардын ипотекалык кредит адамдардын ошол батир алуу үчүн же үй сатып алуу үчүн банкка барып алган кредиттин атын биз ипотекалык кредит деп билебиз. Ипотека орточо эсеп менен караганыбызда сом менен 20-25% ортосунда өзгөрүп турат. Кээ бирлери 17% менен 16% менен берген банктар деле бар. Бирок негизинен 20% менен 25% ортосунда эгер сиз $100 ипотека алсаңыз же 1100 сомдук ипотека алсаңыз 25 сом үстүнө же 20 сом үстүнө бир жылдан кийин кошуп беришиңиз керек. Бул пайыздык рыноктук баа. Демек ипотеканын баасы 20% экен. Эмне үчүн? Себеби ипотека үчүн сиз акчаны алдыңыз, аны колдондуңуз үй сатып алуу үчүн. Демек кайра сиз ошол колдонгонуңуз үчүн банкка алган акчаңызды кайтарып бересиз,
жана ошол колдонгон акчаңыз, ошо банктан алып колдонгонуңуз үчүн ушул акчага пайыздык ставка төлөп берет экенсиз. Демек пайыздык ставка ошол акчаны колдонуунун баасы болуп эсептелет. Бул рыноктук баа 20-25% пайыздык ставка деп ойлойлу. Мамлекет ипотеканы мисалы үчүн 5% түшүрдүк биз. 5% түшүрдүк. Адамдар көбүрөөк үй алсын жана адамдар, кедей адамдар же акчасы аз болгон адамдар дагы бундан пайдалансын деп 5% ипотеканы рыноктук баадан түшүрсө, бул жерде кандай жыйынтык чыгат деген суроо болушу мүмкүн. Бул 5% болгондо 5% адамдар үчүн өтө жакшы мүмкүнчүлүк, өтө аз арзан мүмкүнчүлүк. Бул жерде жыйынтыгында эмне болот? Жыйынтыгында үй алуу, ипотекалык кредит алуу үчүн талап көбөйөт. Эмне үчүн талап көбөйөт? Себеби ипотеканын баасы арзан, 5%, 5%. Талап көбөйгөндө, талап эмне үчүн көбөйдү? Ипотекалык кредитке көбөйдү. Ипотеканы кредитти эмне үчүн адамдар алат? Үй сатып алуу үчүн алат. Демек жыйынтыгында үй сатып алууга талап дагы көбөйөт экен. Ал эми үй сатып алууга талап көбөйгөндө, анда жыйынтыгында үйдүн баасы көтөрүлөт. Үйдүн баасы жогорулайт. Ал эми үйдүн баасы жогорулаганда, үйдүн баасы мурункуга караганда дагы кымбатыраак болот. Дагы кымбатыраак болот. Бул жерде кандай жыйынтык чыгарсак болот? Жыйынтыгында сиз мисалы үчүн 25% 25-20% убагында бир үйдү дейли, мисал үчүн эле айта кетейин. 1 миллион сомго алсаңыз, мисал үчүн эми элестетели бир үй 1 миллион сомго алсаңыз, эгерде 5% менен болгондо бул 1 миллион сомдук үйдүн баасы 2 эсе көтөрүлүшү мүмкүн. Бул 2 миллион болуп калышы мүмкүн. 2 миллионго көтөрүлүп калышы мүмкүн. Демек сиздин бул жерде бир жагынан чыгымыңыз азайып жатат ипотекадан, экинчи жагынан бирок үйгө болгон төлөгөн төлөмүңүз көбөйүп жатат. 2 миллионду төлөө үчүн бул жерден сиз көбүрөөк ипотеканы алганга туура келет. Көбүрөөк ипотека алганда бул жака дагы көбүрөөк төлөйсүз, үйгө дагы көбүрөөк төлөйсүз. Демек бул жерде мамлекеттин бир тараптуу аралашуусу рыноктук баага кандайдыр бир деңгээлде жыйынтыгында талап көбөйөт. Талап көбөйгөн үчүн үйлөрдүн баасы көтөрүлүп кетти. Үйлөрдүн баасы кымбаттаганда бул кайра эле үй алуучулар үчүн терс таасирин эмне кылат экен? Тийгизет экен. Ошондуктан бул дагы өтө маанилүү. Кийинки мисалды мен силерге бере кетейин, акыркы мисалдардан катары. Бул университетке окуу боюнча окуу акысы деп элестетели. Бул жерде окуу акысы бул жерде алына турган студенттердин саны. Мисалы үчүн бир университет дейли 500 студент гана алат. 500 студенттик оруну бар. Бул ашыкча эмес же төмөн эмес, 500 оруну бар. Демек бул биздин сунушубуз болот. S сунуш. 500'го чектелген орнуңуз бар, 500'ден ашыкча же аз албайбыз. Демек сунушубуз түз болот бул жерде. Бирок бул жерде эмне болот экен? Талап мындай болот. Талап астыга кеткен үчүн рыноктук баа дегенибиз ушул болот. Рыноктук баа бул. Price дегенибиз бул. Баа дейли. Баа биринчи баабыз, демек бул ошол тең салмактуулуктан келген рыноктук окуу акысы. Мисалы үчүн 60 000 сом болсо, 60 000 сом ошол рыноктук баа. Бирок бул жерде мисалы үчүн кээ бир студенттерге биз жардам берели деп контрактты азайттык. P2 азайттык. Бул жерде эмне болот? Эгерде контрактты мисалы үчүн 60 000'дан 30 000'ге түшүрсөк, жыйынтыгында эмне болот? Жыйынтыгында бул жерде талап көбөйөт. Биз
500 гана студент ала алабыз, бирок бул жерде окуйм дегендердин 30 миңге окуйм дегендердин саны дейли 600 болуп кетти. 600. Демек, бул жерде не болот экен? 100 студент ашыкча болуп калды. Биз 500 гана ала алабыз, бирок окуйм дегендердин саны 600. Эми бул жерде кандай бул 100 ашыкча студентти кантип чечебиз, кантип тандайбыз? Ашыкча студентти биз кээ бир критериялар коюп чыгарып салсак болот бул жерге 500ге чейин. Кандай критериялар? Мисалы үчүн, эгерде сиз ОРТ жалпы республикалык тесттен жогору балл алсаңыз деп бир критерия койсок, мисалы үчүн 200 балл алсаңыз негизги тесттен, анда сиз бул стипендия менен окуйсуз же бул контракт менен окуйсуз, сиз үчүн биз кандайдыр бир бааны арзандатып бердик деп айтсак болот. Же болбосо башка критерийлер койсок болот. Мисалы үчүн, республикалык олимпиадада биринчи орунду алганыңыз үчүн сиз үчүн 50% скидка. Же болбосо спорттук олимпиадада Кыргызстандын атынан биринчи местан алганыңыз үчүн сизге 50% төмөндөтүү беребиз деген сыяктуу. Демек, бул жерде бааны арзандатып атабыз, бирок кээ бир шарттарды коюп, бул ашыкча жүздү биз азайтып салып атабыз. Демек, бул жердеги ашыкчаны, мисалы үчүн, мамлекет айтышы мүмкүн, бул жакшы окуган, олимпиадага катышкан, жөндөмү күчтүү студенттерге кандайдыр бир арзандатуу кылсаңар, бул арзандатуу да болгон жок, жоготууну мамлекет өзү төлөп бериши мүмкүн, өзү төлөгөндө. Демек, чыгым кайра эле ошол рыноктук баада биз өзүбүздүн билим берүүсүн улантып жатабыз деген түшүнүк пайда болот. Демек, бул жерде дагы биз сунуш менен талаптын маселени кандай чечкенин көрдүк. Кийинки сабактарыбызда биз талаптын башка жактарда кандай колдонгонун көрмөкчүбүз.